Эмнеден баштайм? Кантип Инстаграмдан акча тапканды үйрөнөм десеңиз, сизге айтат элем: башынан баштаңыз. Эң биринчи эле мен Инстаграмдан акча табууну көздөгөндө, биринчиден, Инстаграмдан акча табуунун жолдорунун биринчиси бул самоучка болуп, өзүң изденесиң да. Ютубтан көрөсүңбү, өзүңдүн бир башкаларды көрүп эле үйрөнүп алам дейсиң. Экинчиси болсо бул курска барып, профессионалдуу түрдө үйрөнүү. Биринчиде, сен самоучка болгондо, сенде уверенность жок болот да, сенде структура жок болот. Сен өзүң тырмалай бересиң, тырмалай бересиң, Ютубту карайсың, башка жакты карайсың, бирок кардар алып, аны менен уверенно иштешүүнүн жолдорун билбей эле тура бересиң бир жерде. А эгерде сен курска келип, чөйрө менен, туура наставник менен, мугалим менен баскан жолдун структурасын алып, өзүңдө уверенность болуп, сертификат алып, анан кардар менен да иштешкенде да «мен окугам» деп, сенде да уверенность пайда болот. Ошон үчүн сиздерге айтат элем: сизге уверенность, өзүңө болгон ишеним болушу үчүн сөзсүз түрдө анын опытын сатып алганга, профессионалдуу түрдө үйрөнгөнгө даяр болуңуз. Эң кыска жолу бул мугалим менен, чөйрө менен курс окуп, ийгиликтерге жетүү.